Бул борбордун ачылышы менен жергиликтүү жарандардын дээрлик төрт көйгөйү айылдан чыкпастан чечилет. Алар убакытын гана эмес, транспортко кеткен чыгымын дагы үнөмдөй алышат. Эң негизги айыл өкмөттөрүн кысыктырган бул жерде ушул акыркы 2 жылда булар дотациядан чыгып кетишти. То есть экономикалык жактан көз карандысыз айыл өкмөтү өздөрүн өздөрү тейлеп калды. Мына ошолордун ыкмаларын үйрөтөлү деп айыл өкмөттөрү Нарын облусунун айылдык кеңештин депутаттарын анан Ысык Көл облусунун айыл өкмөттөрүн чогултуп, ПРОО менен биргелешип семинар кеңешим өткөрүп атабыз. Лепинка айылы кол өнөрчүлүгү боюнча дагы үлгү. Муну айылдагы дунган, татар, казак, орус жана башка улуттардын өкүлдөрү кол өнөрчүлүк жана тамак аштын түрлөрүнүн жарманкеде көрсөтө алышты. Мен үчүн бул семинар өтө кызыктуу болду, анткени жөн сүйлөшүүлөр гана эмес, мектептин ачылышы, балык фестивалы жана көп улуттуу элдер жашагандыктан алардын да салт санасы менен да тааныша алдык. Белгилей кетсек, ушул эле күнү Богатыревка айылында 250 орунду жаңы орто мектептин ачылыш аземи болуп өттү. Мектептин курулушу Ысык Көлдү өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланып, 36 миллион сом бөлүнгөн. Анын ичинен бүгүнкү күндө 32 миллион сому өздөштүрүлгөн. 2012 жылы октябрь айында баштаганбыз. 2 жыл толук биринчи этабын бүтүрүп бердик. Эми экинчиси жылытуу системасы. Тегерегин көрсөндүрүү. Залды 2015 жылга планга киргизилип жатат. Ал эми спорт талаалары болсо планга кирилген. Ушул экинчи этап менен ушу октябрдын аягына чейин өткөрүлүп берилет. Мындан тышкары Лепинка айыл аймагында балык фестивалы өткөрүлдү. Сынактын алкагында мыкты балык улоочу, мыкты уха шорпосун даярдоочу, мыкты балык кошулган тамак даярдоочу деген конкурстар өткөрүлдү. Мээрим Тынычбекова, Медербек Жамбейишев, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.